Азыркы доордо, урматтуу бир туугандар, Кудайга шүгүр заманда жашап атабыз да. Альхамдулилля, Кудайга шүгүр заман. Мен дайыма силерге айтам, азыр ушундай заманда жашап атабыз, урматтуу туугандар. Ар бир кичинекей баланын колунда айфон, планшет телефондор бар. Ошол эле көчөдө сурап жүргөн адамдардын колунда сенсорный телефондор бар. Ошол Кайсы мечитте деле ошол сурап отурган адамдардын колунда ошол айфон, жанагы немелер бар, сенсорный телефондор. Барчылык заманда жашап атабыз. Бир жолу мен атам алыскы сапарга чыга турган болуп калды. Азыр алыскы сапарда жүрөт. Анан атам кетердин алдында бир отуруп коелу деп, бир чайкана издеп калдык да же бир кафе туугандарыбыз менен. Орун жок. Көрүнгөн чайкананы сүзө берип чарчадым. Орун жок, бүт толуп калган жок. Андан кийин Улуу Тоодон айтышты, бир место бар, под вопрос болуп атат, эгер отмен болуп калса, ошол жерде беребиз деп. Айла жок, ошону күттүм. Анан кийин Кудайдан дуба кылып аттым: «Эй, Алла Таалам, бошоп калса экен» деп. Эми баягы жакшы ниет менен да. Анан отмен болуп калды ошол жерге. Анан кийин отурдук. Анан мен билдим да, көрдүңүзбү, машалла, чайканаларда чай ичейин десең, орун жок. Элибиз демек ошол деңгээлде жашап атыптыр деп калдым да.